Министрлер кабинетинин жаңыртылган түзүмү жана курамы парламенттин кароосунан өтүп, ушул аптада толук кандуу ишке кирди. Быйыл кабыл алынган баш мыйзамга ылайык өкмөт министрлер кабинети болуп өзгөрүп, эң башкысы аткаруу бийлигинин тапшырма милдеттери так аныкталды. Мыйзам өткөн кеткен кемчиликтердин бардыгын, соңку 30 жылдагы кемчиликтердин барын эске алуу менен биринчи кезекте ошол аткаруу бийлигинин жоопкерчилигин күчөтүү максатында кабыл алынды деп айтсак болот. Министрлер кабинетин Акылбек Жапаров жетектеди. Ал буга чейин өлкөнүн экономика жана каржы министри болчу. Азыркы учурда өкмөттүн программасында алды менен ишке ашыра турган багыт экономика болууда. Жапаров башында турган министрлер кабинети өлкө бюджетин жылга 100 миллиард сомго көбөйтүп туруу боюнча амбициялуу планды алдына койду. 2022 жылы 400 миллиард сомго, 2023 жылга 500 миллиард сомго, ал эми 2024 жылы 600 миллиард сомдун тегерегине жеткизүү. Бул бүгүнкү күнү биздин ВВП'биз менен тең болот, урматтуу коллегалар. Туура бир жылдан кийин бюджет 400 миллиард сомду түзүшү керек. Акылбек Жапаровдун айтымында бул сумма салык жана бажы төлөмдөрүн чогултууну көбөйтүүнүн эсебинен келип чыгат. 400 миллиард сомго жеткиребиз дегендин эң чоң милдеттеринин бири, урматтуу президент Садыр Нуркожоевич, эки эсе айлыгын көтөрөсүң деген тапшырма берген. Биз ошон үчүн фискалдаштыруу жана контрабанданы жоюу, көмүскө экономикадан акчаны реттеп алышыбыз керек, урматтуу депутаттар. Анткени зарплата качан көтөрүлөт? Салык көбөйгөндө гана да. Салыктын эсебинен гана зарплата, пенсия, пособие көтөрүлөт. Бюджет жогоруласа өлкөдө социалдык төлөмдөрдүн өлчөмүндө көбөйтүү маселеси каралат. Анын ичинен өкмөт мугалимдердин айлык акысын эки эсе жогорулатып, ал эми пенсияны жашоо минимумунан төмөн кылбоо планын коюп жатат. 1 январь 2023 жылдан баштап пенсия пособиялардын баары прожиточный минимумдан ылдый болбош керек. Бүгүн 720 000 пенсионер бар, анын 48% ниже прожиточного минимумуна пенсия алат. Ал милдетти аткарыш үчүн мына ушундай тапшырмаларды так президент биздин астыбызга койду. Коронавирус пандемиясынан кийин азык-түлүк, күйүүчү май, курулуш материалдары баштаган бир катар товарлардын баалары кескин өсүп кетти. Министрлер кабинети бул көйгөйдү да алдына алышы керек. Аны менен катар күз-кыш мезгилин ийгиликтүү өткөрүү маселеси жаңы өкмөттүн мойнунда. Адистер бул жолу министрлер кабинети оңой эмес учурда келип жатканын айтышат. Өкмөт өзү же болбосо бүгүнкү тил менен айтканда аткаруу бийлиги тезинен ошол жарандарга, халкка кызмат көрсөтүү бирден мүнөт токтобогон 24 саат иштей турган өкмөт болуш керек да, себеби чарбанын иши ушундай. Министрлер кабинетинин жаңы түзүмү жана курамы төмөндөгүдөй. Акылбек Жапаров министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрация жетекчиси. Арзыбек Кожошов министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары. Азиз Алиев министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары. Эдил Байсалов министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары. Камчыбек Ташиев министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы. Данияр Амангелдиев экономика жана коммерция министри. Алмаз Бакитаев каржы министри. Руслан Казакбаев тышкы иштер, тышкы соода жана инвестиция министри, Аяз Баятов юстиция министри, Эркин Осоев транспорт жана коммуникация министри, Аскарбек Жаныбеков айыл чарба министри, Доскул Бекмурзаев энергетика министри, Динара Кутманова жаратылыш ресурстары экология жана техникалык көзөмөл министри, Алымкадыр Бейшеналиев саламат сактоо министри, Болотбек Купешов билим берүү жана илим министри, Азамат Жаманкулов маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри, Кудайберген Базарбаев эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министри, Бактыбек Бекболотов коргоо министри, Улан Ниязбеков ички иштер министри, Бобек Ажыкеев өзгөчө кырдаалдар министри. Президент Садыр Жапаров парламенттин жыйынында жаңы дайындалган министрлер кабинетинин антын кабыл алып, андан соң парламенттин жыйынында сөз сүйлөдү. Өлкө башчысы жаңы министрлерден мамлекеттин кызыкчылыгын коргоону, милдеттерин ак ниет, так жана натыйжалуу аткарууну талап кылды. Ар бир министрдин иш аракети президенттин көзөмөлүндө болот. Андыктан жүктөлгөн тапшырмаларды так, туура жана ыкчам ишке ашыруу милдети турат. Көрбөйт деп уур кылба, укпайт деп ушак айтпа дегендей сиздердин ишмердүүлүгүңүздөр коомчулук менен бирге мамлекет башчысы катары менин дагы тыкыр көзөмөлүмдө болорун эсиңиздерге сала кетейин. Ошондуктан ар бириңер мамлекеттик кызыкчылыкты бийик тутуп, өзүңөргө жүктөлгөн тиешелүү иш милдеттерди таза, так, ыкчам аткарышыңыздар зарыл.
Бул ирет элдин бийлиги болгон ишенимин кайтарып берели. Күнүтүн иштеп, мамлекетти оор абалдан алып чыгууга татыктуу салым кошуу сиздердин өлкө алдындагы адамдыктагы жетекчиликтагы милдетиңиздер. Президент министрлер кабинетин элге жакын болуп, алардын көйгөйүн чечүүдө жарандар менен эри шаркак иштөө өз арылдыгын белгиледи. Эми өкмөт мүчөлөрү мурдагыдай статистика чогултуу менен гана алек болбошу керек. Талап катуу, ага жараша жаза да катаал болот. Мындан ары талаптар катуу болот. Жарандардын кайрылуулары жоопсуз калбай, оң жагына ыкчам чечилүүгө тийиш. Министрлер кабинетинин мүчөлөрү элдин жашоосу менен жакындан тааныш болушу керек. Элге жакын болуп, аймактардагы көйгөйлөрдү жатка билишиңиздер зарыл. Ошону менен бирге аймактардагы көйгөйлөрдү чечүү жолдорун өзүңүздөр дагы билгениңиздерди сунуштаңыздар. Жалпы министрликтер мыйзам чыгаруу органы болгон жогорку кеңеш жана башка аткаруу органдын жетекчилери, аймактардагы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, айыл өкмөттөрдүн башчылары менен тыгыз иштешүүнү талап кылам. Мурдагыдай жогорудан буйрук берип коюп күтүп отурмай, статистикалык маалыматтарды чогултмай, аймактарга же түзүмдүк бөлүмдөргө дүжүр жоопторду берип коюп, маселени натыйжалуу чечпей, бюрократиялык кылып эптеп кутулмай көрүнүштөр жоюлушу кажет. Мындай министрлер дароо кызматтан алынасыңар. Өлкө эгемендик алган 30 жыл ичинде 35ке жакын өкмөт алмашты. Бул ар бир өкмөттүн иши алдыга жылбай, бир эле ордунда турду дегенди билдирет. Президенттин айтымында ар бир өкмөт экономикалык, социалдык программаларын даярдап бүтүп, иштеп баштайын дегенде алмашып кетип жатышты. Андыктан февраль айынан бери экономикалык жана башка баардык тармактар боюнча 5 жылдык программа даярдалып, аны ишке ашыруу жаңы дайындалган министрлер кабинетине жүктөлүп жатат. Президент баардык бийлик бутактарын бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, бир максаттын өлкөнүн өсүп өнүгүүсүн, мамлекеттин эгемендигин чыңдоодо бири-бирине колдоо көрсөтүүнү көздөө зор мааниге ээ экенин белгиледи. Самат Асипов, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.